Мусулман бир тууганым, бул ыйык күндөрдү биз кандай амалдар менен өткөзүшүбүз керек? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Арафа күнүндө кимде ким орозо кармай турган болсо, анын 2 жылдык күнөөлөрү кечирилет деген маанидеги хадисин айтып, баарыбызды Арафа күнүндө орозо кармоого чакырган. Менин колумдан эч нерсе келбейт, мен курбандык чала албаймын деген инсандар, баарыбыз көзүбүздү ачып, ойгонуп, ар бирибиз Арафа күнүндө жок дегенде орозо кармап: «О Кудай Таала, бул жылы менин күчүм жетпеди, бирок калган амалдарды аткарайын, сооптуу иштерге себепчи болоюн», — деп жалынып жалбарып дуа кылуу менен бул күндөрдү өткөзөйлү.